Ассалому алейкум, кадырлуу кыргыз элим, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Баарыңыздарга кереметтүү Чолпон Ата шаарынан салам. «Газпром» үчүнчү кабатта «Айкөл FC Fighting Championship» жетинчи турниринин стердауну жана ушул жерде конференция болгон жатат. «Айкөл 7нин» негизги бел курга талапкер мына Канат Келдибеков жана орусиялык мушкер беттеш өткөрөт. Бул жактагы бүттүк обстановка UFCнин деңгээлинде эле экен. Мына, өзүңүздөргө көргөзөлүк. «Айкөл Fighting Championship» турниринин негизги башкы кеченин беттешине коюлган бел кур ушул жерде. Мына, конференция азыр саналуу убакыттардан соң башталат. Даярдыктар жакшы, массалык маалымат каражаттарынын баардыгы бул жерде. Андан тышкарыда азыр баардык мушкерлер келип, атаандаштарын көрүп, эрендердин эр тиктеши болот. Мындан тышкары дагы ушул жерде олтурган калың журттун суроосуна жооп алат. А биз башталганча четинен маалымат берип турайлы сиздерге. Стердаунду дагы, эрендердин эр тиктешин бүттүгүн биздин каналдан көрүп атасыздар. Ага чейин мына Каныбек Жаныбек уулу, мушкерлер четинен келип баштады. «Айкөл Fighting Championship» турнири жогорку деңгээлде өтөт деген жакшы бир ойдобуз, ниеттебиз. Кыргызстандагы баардык маалымат каражаттардын баардыгы бул жерге келип, азыр өздөрүнүн камераларын дайындап, ирээттеп, съемкага дайынданып туруп, азыр чет четинен мынакей өзүңүздөр көргөндөй мушкерлер, көрөрмандар келип жатат. Чынында эле Кыргызстанда мындай уровеньде, мындай деңгээлде пресс конференциялар өтө элек болчу. Жакшы, башкача бир кооз деңгээлде болуп жатат. Негизги файткардтын мушкерлери ушул төрт столго олтурат. Кечиресиз, бир эки суроо. Ушул «Айкөл Fighting Championship» турниринин президенти, өкүлү, мынакей өзүңүздөр көрүп жаткан, ушул баардыгын уюштуруп жаткан Кубанычбек агабыз. Ага, даярдыктар кандай? Мындай байкашыбызга караганда бир башкачадай го. Бул жердин жасалгасы, атмосферасы дегенде UFCнин деңгээлиндей го бир. Эми мен ойлойм го, ошол кыргыз спортчулар дагы дүйнөлүк деңгээлге чыгып, акырындан UFCнин деңгээлине чыксак, жаман эмес. Ошон үчүн биз бүгүн мына максималдуу аракет кылдык, максимальный аракет кылып, баардыгына жакшы шарт түзгөнгө, антураж түзгөнгө. Кудай буюрса, бул чети толук кызыгуу майрамды эртең ат майдандан, Чолпон Ата шаарынан 19:00дө көрө аласыңар. Түз эфирге болсо «Спорт Мейкендиги» каналынан көрсөңүздөр болот. Ошо, мекендештер, биз менен болуңуздар, спортсмендер, колдоруңуздар. Кудайым буюрса, «Айкөл FC» лигасын биринчи жолу батаңарды берсеңер, өткөзүп алалы. Мындан ары болсо жылына жок дегенде бир жолу Кыргызстандын ар аймактарында өткөрөлү деген пландарыбыз бар. Чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик, ушундай иш аракеттерди жогорку деңгээлде уланта бериңиздер. Урматтуу достор, азыр мушкерлердин баардыгы четинен келип жатат, даярданып жатат дегендей. Баардыгын беттештерди дагы YouTube «Спорт Мейкиндиги» каналынан көрө аласыздар.